жолу жок. Сени ким сактайт, урматтуу улуу журтум? Ааламдык закон гана, ааламдык түшүнүк гана сактайт. Чындык гана сактайт. Кыргызда сөз бар, акты сатпа деп коет. Актын атын буюмга буйрубаган кыргыз. Бос үй деп атпайбы? Куу ит, кысыл ат. Ааламдан келгенсиң, сен акты сатпа, периштелигиңди сатпа. Периште жалган айтабы? Арбай элдин акысын жейби? Сен пендече жашап атканың бул предатель болуп атасың. Акты сатып атасың. Ак аалам бул. Сен периштеден жаралып келгенсиң. Мына, урматтуу момун мусулман. Сенин балаң периште, наристе. Ошондой жан дүйнөсү таза. Сен балаңан сабак алчы ошол. Ошондо туура болот. Ал улутка бөлбөдү, ал жыныска бөлбөдү, ал жаман жакшыга бөлбөдү. Сенин балаң наристеңен сабак ал. Ал жыныска бөлбөдү. Ал жаман жакшыга бөлбөдү. Төрөлгөндө эле Алла деп оосанып келген жок да. Ал Кудайы жок. Боштондукта чеги жок. Периштедей жашап аткан баланы анан 10 материал алып анан уруп атасың. Ал капыр деп сен өзүң бөлүп атасың. Ыймандуу адамды сен ыйман деп бир балага калтырып атасың. Тетирисинче сен ошол наристеден, периштеден сабак алсаң, ички жан дүйнөңдү ошондой тазартсаң, абдан туура болот эле. Кыргызды ыйманга чакырып атасың. Кыргызда ыймандан бийик улуулук бар. Ошондой сыпат бар. Ошондой керемет касиет бар. Арбай келип чекесин жерге тийгизгени келдиби? Арбай келип бир эволюцияда убактагы динге багынганы келдиби? Периште келип, жана айттым го, пендеге тийгени келдиби бул дүйнөгө? Эмне зар беле асманда ошо периште? Бул дүйнөнү оңдогону келди. Түстөгөнү келди. Чындыкты орноткону келди. Чыныгы мыйзамды жүргүзгөнү келди. Чыныгы кызматын аткарганы келди.